Сиз жеке ишкерсизби же чыгармачылык менен алектенген компаниясызбы? Эгерде сиз өнүгүүгө жана өсүүгө көбүрөөк каражат болгуңуз келсе, резидент болуңуз. Креативдүү индустриялар паркы — бул Кыргызстандын креативдүү чөйрөсүн өкүлдөрү үчүн дүйнөдөгү биринчи жеңилдетилген салык режими. Стандарттык салык ставкалардын ордуна сиз болгону 1% бирдиктүү салык төлөйсүз. Киреше салыгы эки эсе аз. Социалдык фондко катталган төгүм орточо айлык эмгек акынын 12%. Болгону 1% КТБ дирекциясына, креативдүү индустрияны өнүктүрүүгө. ПКИ — бул бирдиктүү салык режими чакан, орто жана ири бизнес үчүн. КИБ резиденти болуу абдан жөнөкөй. Кагаз бланктарын толтуруп, каттарды жана арыздарды жазуунун кажети жок. Кеңселерде чуркап, кезекке туруунун кажети жок. Баардыгын веб сайттан онлайн режиминде жасаса болот. КИБдин резиденти болуңуз. Кыргыз креаторлор коомуна кошулуңуздар. Каттоонун баардык шарттары жана тартиби биздин сайтта.